Ereле. Ээргичтик каныккан жана каныкпаган эртмелер деп аталган теманы эске салып алалы. Бул жерде эртмелердин классификациясын кечээ тааныштырып алыш керек. А мен азыр башка презентацияны ачып отурмун, экинчи презентацияны. Биз азыр классификациясын эске алалы. Көрүнөт алы. Ha. Aranjı etkisi göründüğü köp mese. Hı. Anda şunu baştayız. Eritmelerden klasifikasyası abdan köp. Bir neçe klasifikasyası men tanışabız. Eğer de şu klasifikasyanı jakşı düşünüp estep kalsanar, masele çıkarganda, o yurtun sorularını cevap verip atkanda da jeñilirek bolot. Şonun üçin men az klasifikasyalar kaysılar eken degen kıska kıska bat batla aytıp ketem. Eñ birinci klasifikasyası mana belgiler boyunca klasifikasyonlanıp eritmelerin belgileri kaysılar ekendigin mana jaşoңордо мисалдардан көрүп жүрөсүңөр. 2-же, 3-же андан да көп компоненттерди аралаштырып бири-бирине эритип коюп анан ошо эрип кетсе бир тепси система алынса анда эритме болот. Эгерде аралашып жүрсө анда ал эритме эмес, аралашма болот. Тестте ушундай суроолор бар. Кайсынысы аралашма, кайсынысы эритме дегенде. Ушундай силер ушул аныктаманы эстеп коюла. 3 сат болобу, 4 сат болобу, бири-бирине ээрип көрө албай калсак, бири-бирин чексиз ээрип кетсе анда эритме болот. Мисалы, спиртти сууга эриткенден көрө албайбыз да, ошол сыяктуу. Же болбосо кантты эритсек деле андан ары көрө албайбыз. Бир тектүү деген сөз ушул да. Ошол аныктаманы түшүнсөңөр, анда силерге мисалдарды чачыратып берип коет. Мисалы, порошокту, зубная паста, эмнени колдонсоңар баардыгын тең эле да жашооңордо. Анан ошол классификациялагыла деген суроолор көп болот да, ошондо силер ушул аныктамага таянып туруп эле бөлө бересиңер. Бул боюнча азыр астыда тесттер бар. Андан кийин кайсы заттар сууда эригенде эритме пайда болот? Муну видео сабакта көрдүңөр болуш керек. Туура жооп кайсысы экен? Үчүнчүсү. Туура, этил спиртти жана суу гана чексиз эрит. Калгандары болсо эрибейт. Кум эрибейт, өсүмдүк майы үстүндө калып калат. Бор болсо арасында топуракты сууга салган сыяктуу болуп эле муттай болуп аралашып жүрөт. Булар эритме эмес, аралашма. Мына ушул экөөнүн айырмасын билип алышыбыз керек. Эритме менен аралашманы. Бул боюнча тест суроолор болот. Андан кийин эритмелер классификациясын баштадык. Мынакей классификациянын бир нече түрү бар деп атпаймынбы? Ба? Кийинчерээк дагы астыда мен 4 сабакты салам. Ошо менен бүтөт да классификация. Ошондогу бүт классификацияны камтый турган өөртүн суроолор бар. Бүт классификацияны коштуп алганда кичине адашып каласыңар да. Азыр ирит менен системалап алсаңар, сонун ойлонгонго жеңил болот. Мына мен азыр дагы басым жасайын. Агрегаттык абалы боюнча. Агрегаттык абал дегенди химияда 8-нчи класста өткөнсүңөр. Бул кайсылар эле агрегаттык абалдары? Суу, катуу, анан газ. Туура, суюк, катуу жана газ. Анан плазма дегени бар. Ал жалпы заттардын классификациясы 4-кө бөлүнөт. А эгерде суунуку десе, суунуку 3 эле агрегаттык абал. Катуу, суюк, газ деп. А жалпы заттардыкы 4 болот. Бирок азыр эритмеге келгенде биз үчөөнү гана алабыз. Жалпы заттардын суюк, катуу, газ абалы. Бул жерде эми силер классификация эмне үчүн көбөйүп кетип атат? Бул эриген зат менен эриткичтин түрүнө жараша көбөйүп кетип атат. Азыр мен формуласынын астына жазып койдум. М1 эриген зат, М2 эриткич деп. Экөөнү кошсок эритме алынат М деп. Мисалы эриген затка спиртти алсак, эриткичке сууну алсак, же тескерисинче алсак да болот. Анан экөө тең бири биринде эрит да, анан эритме алынат. Бул жалпы формуланы шарттуу түрдө мен 1, 2 деген сандар менен белгилеп жүрөм. А бирок китептерде 1, 2 деп белгилебейт. М1дин ордуна М эриген зат деп кыскартып коет, М2дин ордуна М эриткич деп кыскартып коет. Ошондуктан мен алдыда бир нече формулаларды берем эритме боюнча. Формула коюп тест иштегенди үйрөнөбүз. Ошондо силер эсиңерде болсун. Азыр эскертип коеюн, М1, М2 деп окуу китептерде, тесттерде, эч бир тапшырмада бербейт. Эз, эч деп кыскартып коет. А мен болсо силерге ыңгайлуу кылыш үчүн дайыма сандар менен берем. Эми карайлы, айырмасын карайлычы. Катуу суюк болушу мүмкүн экен. Суюк суюк, газ суюк же газ газ болушу мүмкүн экен. Мына айырмасын көрүп атасыңар же катуу катуу болушу мүмкүн экен. Бирок жалпысынан алганда мисалы катуу зат деле, суюк зат деле, газ абалындагы зат деле, суюк затта эрит дагы, эритме суюк болуп калат. Булар жалпысынан суюк эритмелер деп аталат.
Eğer de iki öten gaz bolsa, anda gaz alanında eritmeler de atalat, iki öten katı olpasa, anda katı alanındağı eritmeler de atalat. Misalı, ergen zat menen ergiştin görünür agregat avalına jarasha ушундай классификациялар бар экен. Эми мисалдарды келтирели. Мына бул жерде видео сабакты көргөн болсоңор түшүнүңөр болуш керек. Берилген суюктуктардын кайсынысы ашыкча дейт. Жоопту айтып койгула. Үчөө окшош. Туура, бул жерде суу жана спирт. Экөө тең суюк суюк. А биринчи, экинчи, үчүнчүнү карасаңар сууда катуу, туз катуу, кат катуу. А бирок жалпысынан караганда төртөө тең суюк эртме. Бирок ашыкчасын көрдөңө төртүнчүсү. Мына ортодо ушул сыяктуу суроолор абдан көп болот адаштыруучу. Бул эч нерсе эмес, эми мындан да татаалдыктан суроолор болот. Алар типтер менен таанышып атканда мына ушул тесттерди эстегиле. Бул силердин компасыңар да основной. Ушуга ориентировка алып туруп эле анан улам татаалдаган тесттерди жолун тапканга багыт кылып алгыла да ушул тесттерди. Андан нары кеттик. Эми суюк эрт менен. Азыр эле айттым, газдалган газдарды сууда эритсек деле суюк эрт алат деп айттым. Мисалы силердин жашооңорду газдалган суусундуктар, фанта, кола, спрайт дегиле бүт суусундуктардын баардыгы басымдын таасиринде эритип, анан эритмени даярдап коёт. Газды биз көрө албайбыз көзүбүз менен, бирок ичинде эрип жүрөт. Аны качан ачканда газ чыкканда көрө алабыз. Бул эритме, бирок суюк эритме. Андан катуу эритмелер, мисалы куймалар, куймалар өтө көп. Ортодо ушул биздин жашообузда кездешкен азыр биздин айлана чөйрөбүздө заттар аябай көбөйөтпөй, жаңы заттар ошолорду киргизип койдум. Канчалык деңгээлде бүгүнкү күндөгү колдонуп аткан заттарды таанып деп. Ал мектеп программасында өтүлбөйт, ал бүтүндө жазылбай калган да, бирок силер билишиңер керек. Мына ошол суроолордон кыйналасың силер. Мисалы жүр алимни. Мурда алимни деп эле окчубуз, а жүр алимни азыр биздин жашообузда абдан көп. Кухняга кирсеңер, өзгөчө кыздар жана кухнядагы ар бир колдонуп аткан буюмдар жүр алимнинин түрлөрү. Аны эми карайлы. Негизги составы алюминий болуп аткандыктан 80% жүрөт. Бул эриткич. Жана эң бир. А калган 6%, 2%, 2% деген башка заттар түшөт. А бул дайым эле жез, магний, марганец боло берет деген сөз эмес. Мындан башка дагы элементтерди алмаштырып, ар түрдүү максаттагы алюминийдин түрлөрү алынат. Ошондуктан бул боюнча силерге маселелер келип калышы мүмкүн. Маселелер кандай келет, анда көрсөтөм. Мисалы, коло, колону билишибиз керек, тарыхта колодо өнүккөнсү бар, 80% жез түшөт. Зер буюмдар, алтын, алтын шакек, алтын ар кандай зер буюмдардын пробасын билесиңер, 58.5% деп жазылып турат. Демек, көпчүлүк бөлүгүн жана эң бир эриткичти ушул түшөт да, э? Латунду билесиңер, мындай катуу эритмелерди үттүк, азыр газ абалына келет. Аба мына газ абалында эритме кирет деп айткам, анткени 78% эриткичи азоттон турат. Калганы башка газдардан турат. Мына агрегатты абалды үттүк, эми мен суу жакшы эриткич, сууда үч түрдүү зат тең эрит деп мына бул жерде слайдда көрсөтүп койгом. Эң негизгиси силер ушул заттардын суудагы эриштиги бирдейби деген суроого жооп берсеңер, дагы бир классификация менен таанышасыңар. Анан баардыгы сууда эрийби деген суроого жооп берсеңер, дагы бир классификация менен таанышасыңар. Астыда агрегаттык абал боюнча таанышпадыкпы? А бул жерде эки суроо менен дагы эки классификация келип чыгат. Демек ушул эле сабакта силер үч классификацияны таанышкан болосуңар. Эми карайлы, 100 грамм сууда 20 градус температурада шартты бирдей болуш керек заттардын эриштигин салыштырыш үчүн. Бирөөнү 100 граммды бирөөнү 200 граммга эритип койсок анда салыштыруу болбой калат да. Же температураны бирөөнү 20, бирөөнү 30 кылып койсок салыштыруу болбой калат. Аныктама чыгыш үчүн дайыма бирдей шартталат. Бүт эле окумуштуулар закондор басып жатканда шартты бирдей кылып коет да, анан изилдөө жүргүзөт да. Мисалы кант, гипс, мрамор. Үчөөнү тең силер көрүп жүргөн заттар. Гипс деген кадимки эле үйдө стройка кылып атканда мүмкүн колдонот болушуңар керек э, дубалды түстөөдө. Мрамор ташты билесиңер, кантты билесиңер. Үчөө тең сууда эриштигин текшере турган болсок, мынакей бирөө бир граммдан көп эрийт экен, тетиги 20 градуста 100 грамм сууда. Гипстыкы өтө аз эрийт экен, а мрамордукы дээрлик эрибейт экен. Ушуга жараша көрүнөр үч топко бөлүп коет заттарды. Буларды жакшы эричүлөр, аз эричүлөр, анан практика жүзүндө эрибөөчүлөр. Бул боюнча жанагы химия кабинетиндеги таблицаларды билесиңер э, эриштик таблицасы тамгалар менен толтурулуп койгонго А, Э, жолсо Э, Т деп. Ушулор мына ушуга карата түзүлгөн да. Эриштик таблицасына келгенде айтам. Мына жерде карасаңар кальций карбонат,
жерде мына аталыштар турат: кальций карбонат, кальций гидроксид, натрий хлорид деп. Булардын баардыгы тең аталыштары, андан кийин мына химиялык формуласы турат. Окуганды билет болушуңар керек менимче. Анан массалык күнүштөр турат. Азыр эле мен астыда айтканда эстегиле, 0 бүтүн деп тур, анан 0,0056 деген сөз бул өтө кичинекей сан. Демек кальций карбонаты бул ак мрамор ташы. Азыр эле мен артта бул слайдка кайрылайын. Мына бул слайдды айтпадым ба? Үчүнчү эмеде идиште ак мрамор ташы деп. Ушул заттын формуласы бул кальций карбонаты формуласы кальций CO3. Анын эригиштигин карасаңар 0 деп тур, анан өтө кичинекей санды көрсөтүп атат. Демек таблицада анын шарттуу баасы ЭТ болот. А кальций гидроксидинки болсо 0,16 деп турат. Демек иш үчүн эрит экен ал, аз эрит деп турат. Натрий хлорид абдан жакшы эрит, мындай деп турат. Ушуга жараша мынакей, бул эригиштик таблицасын баарыңар көргөнсүңөр. Таблицада ЭТ деп турат. Мына кальций карбонат дээрлик эрибейт. Азыр сандык маанисин тааныштыңар. Ушундай эле мынакей кальций гидроксиди эрит жана башкалардыкы эрит. Мына ушинтип силер жашооңордо эми заттар 20 миллиондон ашык зат бар. Эң жөнөкөй аптечканы мисалын келтирип койдум. Бул жерде аптечкадагы заттардын ар бири менен тааныша турган болсоңор, алардын баардыгы эритмелер. Бирок силер билишиңер керек кайсынысы эриген зат, кайсынысы эриткич. Ошондо гана буларга карата маселелерди чыгара аласыңар. Мына мен силерге теориясын кыскача эле эске салдым. Азыр мен экинчи аныктаманы аштыра коеюн. Тест иштеп бүтөлчү, андан кийин анан тигиге өтөлү. Бизге жетишпей калабыз. Мен силерге ушул эки сабакты салгандагы азыр биринчи сабагын кыскача эске салдым. Эми ошого карата тесттерди салып койгом. Азыр суроону окуп туруп эле биринчи өзүңөр жооп бересиңер, анан мен багыт берип турам. Бул тест менен тааныштыңарбы? Таанышканга жетиштиңер. Анда азыр берилген мисалдардан аралашмаларды айтып көрүңөрчү силер. Кайсылар аралашмалар? Старта кош болуп отурбайбы? Фатима кош болуп отурбайбы? Ана анда көрүнүп атат э демонстрация, көрүнүп атабы силерде? Айдай көрүнүп атабы демонстрация? Мурунку эме көрүнүп атат. Азыр бизде группада Айдай, Фатима кирдиңби? Сала. Кетиңер э. Азыр биз тест иштеп атабыз. Тестти Айдай мен ачтымбы же тест көрүнбөйт ал? Көрүнбөйт. Ошо тестти ачкан жоксуң деп коюш керек. Азыр мен тестти ачайын. Эми көрүндүбү? Тест номер 1 таблица менен иштөөчү көнүгүүлөр деп турат э. Мына мен тесттин суроосун ачтым. Азыр эле Фатима биз астыда биринчи сабакты кайталап бүттүк. Эритмелердин классификациясын. Ошол биринчи классификациясына карата тесттерди иштейбиз, анан бүгүн байкап көрөбүз э. Эгерде жетишпесек анда экинчи сабакты экинчи сабакка эле калтырабыз. Жетишсек азыр эле бүтүрөбүз. Экинчи сабакты дагы тест менен. Анда баштайлы. Суу, көмүр кычкыл газы, этил спирти, аба, темир, нафталин, кычкылдек, чоюн, суутек дейт. Анда кайсынысы белгилен мисалдардын ичинен кайсынысы аралашма болуп саналат? Себеби өзүңүз айтып көргүлө, андан мен жоопторду чыгарайын. Аралашмалар кайсылар? Суу кайсыга кирет? Биритме болобу? Ооба, суунун формасы бар да, э?
Ар шеки о химиялык бирикме, анда ал таза зат. Бул жерде мен жоопторду чыгарайынчы азыр. Комментарийди ачып алалы. Химиялык бирикме, бул формуласы бар. H2O. Анда эң көмүр кычкыл газын кыргандай барбы формуласы? Ага. Ага, кыргандай эле. CO2. Туура, CO2. Мындай химиялык бирикме, этил спирти. Бирикме. Туура, формуласы. C2, H5, OH, onu kalanlar. Bu organik azat, 13 kastı öptüler. Etil spirti, bu kalimkili medicinal spirt formülası C2, H5, OH. Siz bu formülası söz bilip boşanlar gerek. Ancak bu daima organik azat kimyadalı. Dedi, ne organik azat H2 onun anda biliş gerek olsa, organik azat spirtte söz bilişiniz gerek. Ama formülası var mı? Ava bu aralaşma. Gene avanı hazırlayıp bakın basında klasifikasyada. Al bir neçe gazlardan durat. Kaysı gazlardan durat le? Nasıl demalatkan ava? Azot, kışkırtık. Cana gömür kışkıl gaz var. Anda sırtlar artır bir gazlar var. Ma, ne gizki mu üç gazda söz sayı çıkan gerek ava deyinde. Bu loyurtun sorularında altan gün. Altın tanga da böyle var. Esepler var şu arada. Şunun için üç gazdı iki jende iki törtte bilgiler. Anken sizler demal odasın atanlar. Uşul gazlarda demal bay durup, jaşo bulbayıp da şunluktan bunu bilbesinler sizler öte uyat bol kalasınlar da. Şimdi sağlam o kadar üstep, o kadar çıkas bolsun oradan. Procentin de bilgi gerek. En köp, kaysı procentin tüsötle, kaysı element tüsötle? Azot. Azot. Kaç procent? 78. Doğru. Gölümdü gülüşü oyunca, anan massal gülüşü oyunca dep aytılan. Anı men aytam kiyinçerek 78% gölümdü gülüşü oyunca tüsöt. Anan siler bu jerde neme kılasıñar? Kaysısı eritkiç, kaysısı eriген zat eken degen jañağı jalpı форма менен эсептесеңер. Kaysısı eritkiç болот анда ал жерде? Эриген зат кайсысы болот? Эриткич азот болобу? Ерген заттар кычкыл тек менен көмүр кычкыл газ болот, э? Проценттик катышы боюнча алганда. Андан кийин темир кайсыга кирет? Мына кийин темир. Элемент. Темир бул элемент. Андан кийин нафталин бул химиялык бирикме. Убакыт болот атат, мен жыйынтыктай берейин. Нафталиндин формуласы 2 бензолдук шакекчеге окшош болот, э? Муну силер ароматтык бирикмелер деген темада өткөнсүңөр, мүмкүн унутуп калдыңарбыз керек. Кычкылтек бул элемент, чоюн бул аралашма. Чоюн эмне үчүн аралашма? Эмнелерден турат бул? 9-чу класста өткөнбүз чоюнду. 11-чу класста дагы өтөбүз официалдуу түрдө. Чоюн абдан көп кездеше турган суроолордун бири. Анткени биздин жашообузда жалпысынан металлдар деп айта беребиз да. Мисалы, үйүңөрдү карасаңар деле батареяларды көрүп атасыңар, ванналарды көрүп атасыңар, абдан оор оор болгон буюмдарды эстесеңер, чугунду жанагы көтөргөн контейнерди көрүп атасыңар, ушунун баары чоюн да. А бирок чоюн эмнеден турат? Эмне үчүн аралашма дегенде анын формуласы жок чоюн деген. Бул негизги составы темир түшөт. Канча процентин түшөткөн темир? Мына 2%ден 6.6%ге чейин темир, калганы аз эле процент башка элементтер түшсө, демек 90%тин тегерегинде көпчүлүгүн темир түшөт. Ошон үчүн аларга магнит тартылат дагы жалпысынан темир деп айта беришет да. А темир таптаза темир болбойт. Көпчүлүк анын аралашмасы чоюн колдонулат биздин жашообузда. Дюралим не көп колдонулат, анан чоюн көп колдонулат. Ушулардын айырмасын билишиңер керек. Дюралимдилер вообще магнитке тартылбайт. Если үйүңөрдө магнит болсо, үйүңөрдө кухняга киргиле да баарын тартып чыкпа. Магниттер магниттешүүгө темир гана жөндөмдү. Ушул заттардын айырмасын билгиле да, анан бирок бул формуласы жок. Бул аралашма. Андан кийин суутек бул дагы элемент. Мына биздин максатыбыз аралашмаларды таппа деген сөз. Ортада сүрөт менен схема менен аралашма менен эритмени айырмалай турган суроолорду көп берет.
Мен анын ОРТ-нын суроолорун өзүнчө карайбыз. Мектепке баргандан кийин расписание коюлат да. Ошондо мен ушул сабактарды шаблон катарында колдонобуз. Эгер де ушул аныктамаларды силер унутуп кала берсеңер, заттар өтө көп, мисалдар абдан көп. Ошондуктан бул суроодон оңой көрүнгөнү менен көп жаңыласыңар тескерисинче. Анчын айлана чөйрөнүндө көп заттарды жакшы таанып биле албасаңар, зубный паста деп коюшу мүмкүн, тигил бул деп жашооңордо мисалдарды айтып коюшу мүмкүн. Анан эгер де формуласын билбесек, анан аралашманын аныктамасын түшүнбөсөк, анда адаштыра беребиз. Бул эми эң жөнөкөй мисалдарды бердим. Азыр экинчи суроого өтөбүз. Кана силер жооп берип көргүлө. Бул жерде эртмелерди бөлүшүңөр керек экен. Айсылар, эртмелер, эртмелердин аныктамасын дагы жөн эске салам. Бир тектүү болуш керек. Бир зат экинчи затка берип кеткенде көрө албай калышыбыз керек. Ошондо эртме болот да. Кайсынсы? Кант менен суу эртме. Туз суу же эрийби? Туз сууда. Эрийт. Кум сууда эрийби? Жок. Жок, ал аралашма. Май суу эрибейт. Спирт йодчу. Спирт йодто эрийт жана йодтун эртмесин аптечкаңарда карасаңар, колдонсоңор керек. Же аптечкаңарда бар болуш керек. Мектепке баргандан кийин көрсөтөм буларды. Бул йодту спирттер деп сууда эмес. Ошон үчүн йодтун 5% эртмеси деп сыртына жазылып турат да этикеткасында. Ошон үчүн эрийт бул эртме. Мына кум эрбейт экен билесиңер, май эрбейт экен билесиңер, бул эрип анан алтын жесте эрийт. Мисалы силердин тагып жүргөн алтын шакектериңер таза алтын эмес, аны пробасы 58.5, калганы жез. Экөө тең сары түстө болгондуктан бири биринде эртип коет. Анткени таза алтын өзү жумшак болот да. Ошон үчүн зер буюмдарына катуулукту бериш үчүн жезди кошуп коюшат. Экинчиден түз окшош болуш үчүн. Ошон үчүн пробаны 58.5 деп жазып коет. Бул демек эртме экен, бири биринде эрип кетет да. Көрдүңөрбү эртмелердин мисалдарын келтирдик. Мындай мисалдар эми мен 6 мисал келтирип атамбы, 4 мисал. Биздин жашообузда абдан көп эртмелер. Силерге суроодо өрттө кайсы суроо келет биз билбейбиз. Улам жыл сайын жаңыртып коет. Ошондуктан силер эртмелер дегенде айлана чөйрөнүңөрдөгү бүт ичип жеп аткан тамагыңардан баштап, кармаган буюмдарыңарды, кийген кийимиңерден баштап бүт заттарга байкоо жүргүзгөнгө көнүшүңөр керек. Андан ары кеттик. Жогоруда мисалдардын ичинен эртмелерди көрсөткүлө дейм. 3 мисал берип коюптур. Спирт менен суу. Туура. Калгандары бул жерде экөө аралашма, бирөө гана эртме экен. Азыр суюк аралашмалардын курамындагы дейт. Эми классификациясына кеттик. Жана жогорку 3 суроодочу. Эртме деген эмне? Аралашма деген эмне? Анан кайсы убакта элемент деген эмне деген суроону аралаштырып кеттик. Азыр болсо эми классификациясы дегенде мен жана бир слайдда көрсөттүм, видео сабакты көргөндөр эстек. Тигин карагыла да суюк аралашма болуш керек. Кайсын алалы? Мынакей, бул жерде суюк жана газ болуп турат. Кычкылтек газ да. Бул жерде газ болуп турат. Бул жерде суюк жана суюк болуп турат. Экөө тең суюк, а суюк жана катуу болуп турат. Демек, бул жерде жообу үчүнчү экен. Экөө тең суюк болгонун карап атыптыр да. Суюк аралашма деп. Жалпысынан баары эле суюк, бирок экөө тең суюугун сурап атыптыр. Суроондагы формулировкасын толуктап болуш керек экен. Азыр кийинки суроого көңүл буралы. Катуу аралашма болуп саналат дейт. Кайсынысы? Болот деген могу жерде биринчисин карасаңар болот деп атпайбы? Болот бул куйма. Жана чоюн менен болот негизинен составы окшош болот. Кичинекей эле айырмасы бар. Чоюндарда көмүртектин саны көбүрөөк проценти. Мен астыдагы слайдда көрсөттүм 6%ге чейин болот деп. А болотто болсо ошол көмүртек гана 2%ден азыраак болот. Ушул эле айырмаланат. А жалпысынан экөө тең аралашма. Бирок аталышы конкреттүү түрдө айырмаланат. Чоюн бул чугун, а болот бул сталь. Тестте ушул экөөнү алмаштырбагыла. Эки башка аралашма.
Кээ бир тесттерде бар эгээни кээ жер алтын тамга да берилип калат. Эмнеси менен айырмаланат? Же болбосо элементтерди беттик процентин берип коет да. Ошондо эстеп коюла болот да көмүртектин проценти 2%тен ашып 2% тегерегинде болот. А чоюнда болсо андан 6%ке чейин болот. Ушуну эстеп коюңуз. Негизги проценттин баарында тең эле темир түшөт. Эми алюминий, темир, сымап. Булар аралашма эмес, таза зат. Калгандары жолу демек бизнес экен, аралашма. Алтыны карайлы. Газ абалында аралашма болуп саналат дейт. Кайсынысы? Aba. Туура. Калгандары мынакей мен берейин. Абаны азырлайттык. Бир нече газдардын аралашмасынан турат деп. Газды алган суусундук. Суу суюк болуп атат. Суутек кычкылтек болгондо экөө тең газ болуп атат. Кычкылтек газы газ абалындагы аралашма болуп саналат. Үчүнчү жооп туура жооп деп кабыл алынды. Биринчи эмне үчүн туура эмес деп кабыл алынды экен? Газ абалында аралашма. Биринчини бир чети бул эгээнин суроосу экен да. Биринчини эмне үчүн алган жок? Бул жерде аба көпчүлүгү чаңдарды да алып жүрөт. Эгер де таптаза аба болсо ушул үч газды элестетсеңер болот. Мисалы тесттен чыгып аткан түтүндү байкасаңар, ал жерде күйбөгөн гүлдүн калдыктары да чыгат. Абада катуураак жана бүртүкчөлөр деп коет, аэрозолдор. Бул жерде абанын тазалыгы бул сырттагы ар кандай факторлордон көз каранды. Ошондуктан 100% бул газдар гана аралашмасы менен жүрө бербейт. Жанагындай чаңдардын эсебинен катуу заттарда бар деп кабыл алынганда бул тестте. Суутек газы, кычкылтек газы деген бул конкреттүү жооп экен бул жерде. Эгер де силердин тесттериңерде суутек, кычкылтек газы деген сыяктуу конкреттүү жооп жок болсо, аба эле болсо, анда тандай бергиле. Эгер де жок, мондай конкреттүү жооптор арасында бар болсо, ошол вариантты тандагыла. Ушундай спорный дагы суроолор болуп калат. Азыркы тест бул мына эгенин тестинде берилиптир, жообу үчүнчүсү экен. Бул жерде атын атап коюптур. Суутек газы, кычкылтек газы, экөө тең газ деп берилиптир. Андан кийин алтынчы суроону карайлы. Аралашмалардан айырмаланып таза зат болуп саналат. Кайсынысы? Сода. Бул жерде мынакей темир, көмүртек, натрий карбонаты, мында жооп экинчиси экен, тамак аш содасы. Ошонун гана формуласы бар, калгандарыныкы жок. Андан кийин 8-сини карайлы. 8-сини окусаңар азыр. Жооп кайсы болду? Жооптор кайсы болду? Биртектүү эмес аралашмага кирет. Мынакей жооптор карайлы. Биринчиси биртектүү. Экөөнү тең ээрип жүргөнүн, мисалы биз азыр дем алып атабыз, бирок бул кычкылтек, бул азот деп көрө албайбыз. Биртектүү деген сөз бул азырлы айтпадыкпы, эритме деген биртектүү болот деп. Алар бири-биринде аралашып жүргөндө биз көз менен көрө албайбыз деп. Ошондуктан бул биртектүү экен. Экинчиси биртектүү эмес дейт. Булактагы чаңдаган сууну көз менен көрө алабыз. Ошон үчүн биртектүү эмес. Кар бубагы биртектүү. Кардын бубагынын ичинде ар кандай заттар ээрип жүрөт, бирок биз аларды көрө албайбыз. Сыртынан кар сыяктуу болуп көрүнөт. Кисен. Бул столовыйда силер ашканада бул затты эритип же даярдап көргөнсүңөр же ичип көргөнсүңөр. Абдан коюу анан ал жердеги сууну же кандайдыр заттардын көз менен көрүүгө мүмкүн эмес. Ошондуктан биртектүү деп коет. Мына ушундай силердин жашооңордогу
мүмкүн кездешпеген кармалаган заттарыңа да болуп калышы мүмкүн, бирок жашоодо бар да, ошондуктан ошолор менен тааныштыгыңа жок болуп калса, кээде тесттерде кыйынчылыктар болуп калат. Мына бул жерде ксель жөнүндө билип коюшуңар керек экен. Эгерде ичпесеңер, кайнатпасаңар бул эмне экендигин интернеттен карап коюп алат. Ксель деген кухняда белгилүү бул өзгөчө бала акчалардын кухнясында абдан жакшы кездешкен тамак аш, а мүмкүн силердин кухняңарда жоктур. Ушул сыяктуу мисалдарды эске салып коюп алайын. Мен мындай мисалдарды абдан көп берем. Анткени канча жылдан бери көөрдү алтын тамга суроолорду берипчү, мен ошолордун баардыгын бергенге аракет кылам. Андан кийин тогузунчу биртектүү аралашмаларга бул эртме дейт. Кайсылар кирет? Мына кара түтүн биртектүү эмес, спирттин эртмеси биртектүү, сүт биртектүү эмес, аба биртектүү эмес. Эмне үчүн экендигин азыр айттым, абаныкын. А сүттүкүн болсо мен эске салайын. Сүттү баарыңар эсиңерде болсо центрофуга деп коет, жана сүрт тарткан машинкалар болот го, ошондо майды өзүнчө бөлүп алатчы. Же болбосо сүттү бутылкага куюп катуу чайкап койсоңор эле үстүндө бөлүнүп калат майдын тамчылары. Ошондуктан аны биртектүү эмес дейт. Абаны деле таза эле болот да, бирок күйгөн продуктылар абада ар кандай чаңдар көтөрүлүп атпайбы, ошон үчүн анда катуу заттар бар деп биртектүү эмес деп кабылданышат. А спирттин эртмеси бул ачык эле айтылып турат. Спирт сууда эрийт. Эки зат эригенде биз аларды көрө албайбыз, ошондуктан биртектүү болот. Андан кийин онунчуну карайлы. Онунчуда биртектүү аралашмаларга бул речной иль деп коет экен, булактын суусу. Кан, тамак аш соодасы, сүт дептир. Эми ойлонуп көргүлөчү, биртектүү аралашмага кирет. Кайсынысы? Айсыз биртектүү аралашмага кирет. Үчүнчүсү болбойбу? Азыр мына жоопторду берейин. Биринчиси биртектүү эмес. Булактын суусунда таштар аралашып жүрөт. Кан бул биртектүү эмес. Анткени биологиядан өткөнсүңөр, ал эмнелерден турат? Кандын өзү бөлүктөрү. Канды өттүңөр болуш керек, э? Кайсы эмнелерден турадын? Эмне үчүн кызыл түстө кан? Эритроцит бар да, э? Эритроциттерди өттүңөрбү? Анан аларды центрофугалаганда жанагы кандын плазмасы деп коет. Силердин мисалы жашооңорду деле уксаңар керек, кан куюш керек деп айтат врачтар, же болбосо плазма куюш керек деп айтат. Кандын негизги составын ошол түссүз эритмеси плазма. Көпчүлүгүн ошо плазма түзөт. Интернеттен сөзсүз түрдө карап коюп алат. Плазма деген эмне, эритроцит деген эмне? Анткени айтып атпаймынбы, химияда аралашма деген аябай чоң тема. Бир эле сабак отурат, эритме деген оңой эле сезилет да. Биртектүү, биртектүү эмес депчи. Анан аныктамасы турат, бүттү, жөнөкөй көрүнөт. А бирок биздин жашообузда миллиондогон заттар бар. Ошолордун эритмелери көп, чексиз. Ошондуктан бул суроо оңой сезилгени менен өртүдө көбүнчө жооп бере албай калса туура эмес болуп калат. Алтындан кадат эле. Себеби буга карата эсептер да бар, буга карата логикалык суроолор бар. А логикалык суроо силердин жашооңордон алынат. А заттардын баарын силер чексиз болгондуктан таанып биле албайсыңар. Бирок эң милдеттүү билиш керек дегендердин баарын мен тестке киргиздим. Ошонун баарын мен айткандарды кайра кайталап койгула. Кан деген силерге биологиядан тапшырма болсун. Кан эмнеден турат, плазма деген эмне, ошону карап койгула. Мүмкүн ушул суроонда башкача варианттар берип койсо, кийинки жылы тесттечи, мисалы унутуп калгала да. Тамак аш соодасын азыр эле айттыга, формуласы кандай? Тамак аш соодасынын формуласы кандай? Натрий HCO3. Натрийдин гидрокарбонаты. Мына бул жерге жазып коеюнчу мен. Натрий HCO3. Бул абдан жакшы эрит. Сууда жакшы эрит, эритме болуп саналат. Суудан анткени эриткенсиген. А сүттө болсо азыр эле айттым. Демек бул жерде биртектүү деген суроону сураган үчүнчүсү гана. А сүт болсо биртектүү эмес, анда май бар деп азыр айттым. Сууданы гана сууда эриткенде биз көрө албайт экенбиз, ошого биртектүү эритме алынат экен. Мына ошентип биринчи сабакты
Kaytalap birinci testi bittik. Биздин убактыбыз азыр 3 мүнөттөй эле убакыт калыптыр. Мен азыр жаңы теманы көрсөтүп коёюн. Эмки сабакта эмне кылабыз? Анан эмкиде кайра азыр баардык толук кирбей калды да ошондуктан эмкиде мен муну дагы көрсөтүп ошо боюнча эсептерди иштеп баштайбыз да. Азыр бүгүнкү сабак негизинен жеңил, оңой көрүнөт. А бирок жанагындай сыноолорго келгенде жаңылып калбаш үчүн абдан жакшы карап чыккыла. Бул тема боюнча суроолордун түрлөрүн, тесттерин өзүңөр да интернеттен таап, эритме менен аралашмага карата тесттерди иштегиле. Жалгыз эле мен тесттер менен чектелбегиле. Азыр эми эмки сабакта эң эсеп чыгара турган темага келебиз. Дагы жол эскертем. Эритмелердин классификациясы көп. Мен астыңкы сабакта 3 классификациясы жөнүндө айтып кеттим. Агрегаттык абал боюнча, азыр тесттин суроолорун карадык. Экинчиси жана баардык заттар сууда эрийби же эрибейби деген суроону. Анан үчүнчү суроо бар болчу, заттардын эригиштиги бирдейби деген. Мына ошол суроону ушул сабакта карайбыз. Ал эригиштик деп аталат. Заттардын эригиштиги бирдейби деп суроо бергенге мен жоопту бул жерге теманы жазып койдум. Заттардын эригиштиги ар түрдүү болот. Ошого жараша алар каныккан, каныкпаган, анан өтө каныккан эритмелер деп бөлүнөт. Мына көрдүңөр, мен үчүнчү классификацияны атап атам. Кайталайын, биринчи классификация агрегаттык абал боюнча азыркы сабакта өттүк. Экинчиси заттар сууда жакшы эрийт, аз эрийт, начар эрийт же практика жүзүндө эрибейт деп жана эригиштик таблицасын көрсөттүм. А үчүнчү классификация эсеп чыгара турган эң маанилүү дагы бир классификация эригиштик каныккан жана каныкпаган эритмелер деп аталат. Мына азыр мен кыскача берип кетейин. Заттардын эригиштиги бирдейби? Мисалы кант менен туз экөө тең эрийт классификациясы боюнча эричүүлөргө кирет. Бирок эригиштиги ар түрдүү. Мисалы 20 градуста 100 грамм сууда эритип көрсөк, 200 грамм кант эрийткен ошол чекке чейин, анан туз эрийткен. Мисалы эмне үчүн 200 деп атабыз? 205 грамм, 210 грамм салсак эмне болот? Эри берет, бирок өтө каныккан болот. Ал түбүнө чөкмө түшө баштайт. А эквиваленттик точкасы ушул 200 грамм эригенде бүттү, ал точкана чегине жетет, ошол эригиштик деп аталат. Же эригиштик коэффициент деп аталат. Мына мен дагы бир аныктаманы айтып атам. 100 грамм сууда 20 градуста 200 грамм кант эрисе, ошол канттын эригиштиги деп аталат. Же туздуку деле ошондой айтылат. Бирок экөө тең классификациясы боюнча эрийт деп айтылат. Эми мисалы бул жерде аныктама бердик, муну видео сабактан көрүңөрүңүз керек. Азыр мен эригиштиктин эрилүү сызыгын көрсөтөм. Бул жерде 4 түстөгү эригиштиктин эрилүү сызыгы турат. Видео сабакты да кайталап көрүп койгула. Бул боюнча тесттин суроолору өтө көп. Мен бир нече суроолор түшүп койдум. Кийинки сабак бүтүшү боюнча тест иштейбиз. Ошондуктан мен азыр ушулардын ичинен жашылды карасаңар, мен бул таблицада кызыл кылып койтурмун. Бирок эске салып койгула, бул калий нитраты. Эригиштиги эң жогору. Ошон үчүн көрдүңөр, мен азыр 4 сызык менен берип атам. Мындан көп графиктечи, бирок бөлүп алган себебим аябай жакшы эригенди. Анан натрий хлорду карасаңар, дээрлик эрибейт, көп өзгөрбөйт. Ошону анан плюмумдун нитраты түпсүз эле линия менен кетип атат. Анан жесин сульфаты бир аз эле өзгөрөт экен. Ушул төртөөнү бөлүп алдым. Бул ОРТ'да дагы көп келе турган туштар, анан кескин бири биринен айырмаланган туштар. Мындан башка да көп туштар бар, алар жөнүндө өзүнчө карайлы. Азыр ушул төрт түскө карата, төрт түстүн мисалында гана карайлы. Мисалы калий нитратын карасаңар, эригиштик таблицасын тапканда 9-чу классты үйрөнгөнсүңөр. Мына бул жерде вертикальный температура турат, горизонтальный эриген заттын массасы турат. Булардын баардыгы 100 грамм суудагы эригиштигин салыштырат. Баарын карасаңар, мына жыйынтык чыгарганда эригиштик жогорулабатат. Бул аныктаманын баардыгын видео сабактан көрөсүңөр, кайталайсыңар. Мен берейин дегеним бул жерде. Буларды эсептегенде видео сабактан кайталайсыңар. Бул баарына токтолбойюн. Бул газдардыкы, экөөнүн айырмасы карама каршы. Бул жерде өтө каныккан анан каныкпаган эритме деген бар да. Булардын баардыгын мен токтолбойм. Демек кийинки сабакта экен, үчүнчү сабак. Эригиштик деген эмне дегенди мына ушул сабакта көрсөттүк.
Anan kanıkkan jana kanıkpagan eritme degende men keyinki sabakta körsөтөм anan өтө kanıkkan eritme degенде. Bugün üçüncü sabakta salıp koyom. Силер экинчи сабакты жакшы көрөсүңөр үйгө тапшырмага. Үчүнчү сабакты да көрүп койгула, жетишсек эмки сабакта мен экинчи үчүнчү сабакка карата тесттерди иштетем. Бүгүн салынган тесттердин ичинен жанагы астыңкы биринчи тестти иштедик, экинчи тестке жетишкен жокпуз, демек видео сабактан кийин карайбыз. Азыр эми